Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 25-январь 2024-жыл, туугандар. Биз Ош областуна караштуу Өзгөн районунун Мырза Арык айылындабыз. Мырза Арыкта мына ушул тракторлор келиптир, туугандар. Тракторлор кечээ келип түштү дейт. Азыр бир четтен көрсөтүп, маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушундай тракторлор, мини тракторлор, огородко, айылга, өтө ар бир үй бүлөгө керектүү тракторлор экен. Чекеден көрсөтүп, маалыматын сурайлы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, тракторлор боюнча бир катар маалыматын айтып кете берели биринчиден баштап. Бул Mitsubishi MT-20, 4 ВД, руль гидравлика, пониженный, повышенный бар, свеча накалдары кошот, 3 цилиндр, блокировка бар, фрезасы менен бар, отличный, дөңгөлөктөрү жакшы. Дөңгөлөктөрү жакшы. Келген булар, бул жерде иштей элек. Келгениге экинчи күн бүгүн. Мунун акчасы 450 миң сом, кеми бар. 450 миң сом, кеми бар. Үстүндө крышасы менен бар, кепкасы дагы бар экен, туугандар. Мына дөңгөлөктөрү. Передоктор кошот, баары жакшы. Передоктөрү полный кошот дейт. Состояниясы жакшы. Бул жакта иштей элек тракторлор. Мына биринчи көрүп атасыздар. Өтө сонун. Экинчи трактор. Экинчибиз Янмар F17 5. Бул деле ошол 4 ВД. Пониженный, повышенный бар, блокировка бар. Гидронаклон бар навеснойдо. Абалы сонун, фрезасы менен. Фрезасы менен мына. Ооба. Бул баасы канча, акым? Баасы 430 миң. 430 миң сом. Ооба. Янмар экен, туугандар, мына. Биринчи, экинчиси. Кийинки үчүнчү. Кийинки трактор Шибаура 155 15 ат күчүгө барабар. 4 ВД. Бул деле ошол пониженный, повышенный, блокировка баары бар. Гидронаклон бар. 3 цилиндр. Передоктору кошот. Эки корпус сокосу менен. Акчасы 320 миң сом, кеми бар. 320 миң сом, кеми бар. Эки Эки корпус. Эки корпус сокосу менен экен, туугандар, бул. Фар сар баардыгы иштейт өзү. Баары отличный. Негизи көрүп атасыздар. Абалы жакшы. Кийинки. Бул Исеки 25, японский трактор, корейский сборка, Кореядан келген. Турушу 300 миң сом. Куру көзү. Куру көзү. 4 ВД, пониженный, повышенный бар, блокировка бар. Передоктору кошот, баары жакшы. Ишке даяр эле. Даяр. Ооба. Алдыга эки дөңгөлөк отдельный бар. Бул жакшы баллондорубуз бар. Кошуп беребиз, салганга убакыт болбойт. Салган убакыт болбойт. Бирок кошуп бересиздер. Ооба. Алдын экөөну. Баасын 300 дедиңиз да? 300 миң боло турган эле, окончательный цена. Окончательный цена 300 миң сом. Мына, көрүп атасыздар. Кийинки. Кийинки Кызыл трактор. Mitsubishi MT 205, 20 ат күчүгө барабар, 4 ВД, пониженный, повышенный бар, блокировка бар, гидронаклон навесной бар, реверс бар, руль гидравлика, тоже реверс бар. Абалы сонун, 3 цилиндр, рамный. 3 корпус сокосу менен 430 миң сом. 430 миң сом. Трактор чоң экен, көрүп атасыздар. Ооба. Чоң трактор Баллондору экен. жакшы, жаңы. Баллондор дагы абалы жакшы экен. Бул дагы көрүп атасыздар. Состояниясы негизинен жакшы трактор экен, туугандар. Кийинки. Кийинки тракторубуз Mitsubishi MT 20. Бул дагы ошол 4 ВД, пониженный, повышенный бар, гидронаклон бар. 4 цилиндр айырмачылыгы. 4 цилиндрлүү. Абалы сонун, жүрүш тартыштары, передоктору кошот. Фрезасы менен 480 миң сом. Фрезасы менен 480 миң сом. Ооба. Чоң экен бирок мына. Чоң трактор. Бул дагы чоң Төрт трактор экен. цилиндр. 4 цилиндр экен, туугандар. Мына тегеретип көрсөтүп коеюн. Капталынан дагы. Кийинки акыркы трактор. Кийинки тракторубуз Исеки 180, 18 ат күчүгө барабар, 4 ВД, пониженный, повышенный бар, руль гидравлика, передоктору кошот, блокировка бар. 3 цилиндр. 3 цилиндр. Ооба, фрезасы менен 450 миң сом, кеми бар бунун дагы. Фрезасы менен 450 миң сом, кеми бар дейт. Мына караңыздар, туугандар, өзүңүздөр да көрөсүздөр, тракторлордун түрү келиптир. Өзүңүздөргө карап, жакканын сүйлөшүп алсаңыздар дагы болот. Анан негизи, ака, мына фрезасын, сокосун отдельный сатасыңбы дегендер да болуп Отдельный калат. сата турган фрезаларыбыз бар. Ошол жерде аркасында көргөзүп кетсең да болот. Ичкериде бар, үч корпус, эки корпус соколор бар, отдельный чугунный, темирлүү, чугунный болуп бөлүнөт. Бөлүнөт. Ооба. Соколору бар экен негизи, а? Фрезалар бар, соколор бар дегендей. Фрезалардын мындай бааларын айтсак, кандай болот? Баалары барбы, ака? Фрезалар 50 000ден 120 000ге чейин, ар кандай ценалары. Ценалары ар кандай, чоң кичинесине карап анан. Соколор дагы ошол, мынау эки корпустар бар, үч корпустар бар мына. Мындай үч корпустары бар дейт. Отдельный сатыла тургандар дагы бар экен, туугандар. Көрүп, байланышып алсаңыздар дагы болот, туугандар. Негизинен эле тракторлорду көрүп атасыздар. Дыйканчылыкка даяр. Полный эле бир оборот менен, полуоборот менен жүрөт, ака. Полуоборот, свеча накалдары кошот, баары свежий келген. Свежий келген. Бул жерде иштей элек, ооба. Алып эле жүргүзүп, жерди Сразу эле айдап, жумуш. Ишти кылып кетсе болот. Буюрса, аз гана убакыт калды. Жаз келери менен дыйканчылык башталат. Огород айдамай, фреза менен майдаламай, негизинен тракторлордун иши башталат, туугандар. Өзүңүздөрдүн жериңиздер чоң болсо дагы, үйүңүзгө алып койсоңуздар, бир семьяга өтө сонун. Андан кийин көчө, айылды дагы чарчата турган тракторлор, туугандар. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, келип, минип көрүп, айдап көрүп, текшерип көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз Мырзарыкта мына ушул сатылуучу тракторлор боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.